Бүгүн Аралдан, кудай кааласа, зор ат чыгып атат. Арал мингизеби бул? Мингизет, ака. Бул 2 жылдан бери кубаста турган. Курукта турган ат. Курукта турган ат. Охо. Жакшылап. Жана чучугу толгон ат экен да мына. Ооба. Бирок кыйла тартып коюшсуң неме? Бүгүнү минилип неме болуп калды. Андан кийин эми кыйла туруп калды да бул. Тез эле маялат да бул семиз ат, а? Андан кийин кыйла туруп калды эле, ошого коркуп атам. Ой, жаным эле билип калыптыр, бул жерден кирип чыгат окшойт го бул, а? Токуйсуңбу же кандай кылабыз? Жок, муну ушундай эле, ака. Мында туруп калды дең. Адиги толбой. Ооба, туруп калган ат дейм. Болбасаң. Маалыматын берип кое берели анда. Бунун бою ушу 1,55ке жакын чыгат. 1,55ке жакын чыгат. 55тин ортосу. Буту колу таза. Жеп ичкени зор. Аттын кабатасынан эле көрүнүп турат. Жугун жылкы. Улагы жакшы, өтө жакшы. Нокенде эле 60 балбан чаап жүргөн ат. Анда мындай линиясы бар бекен, ат кандай экен? Линиясы жок, линиясын сурабадым мен. Аттын өзүн жактырып эле ала бериң. Ооба, атты барып түнү саат 3тө барып алып келгем. Жакшы. Буту колу таза. Айгыр пайгырларда жүргөн бекен, кандай экен? Айгырга 100% жооп берем мен. Айгырга гарантиясы менен. Жакшы. Улакка ошо 60 ака чаап жүргөн экен. 60 аканын өзүнөн чалып сурадым. Улагы жакшы, мен чаап жүргөнү зор болчу деди. Туяктары дагы жакшы экен, а? Ооба. Жаңы такаланган окшойт го менимче. Такалап келдим. Окей. Сразу алдым я. Такалар, мунуку эски тебеленген жерлери бар экен жаныбар. Окей. 2 жылдан бери курукта турган ат экен, а? Ошондо былтыр салынган бекен улакка? А? Ооба. Былтыр почти Канда бир экен. эки эле улакка салынды деди. Бир эки эле салынып. Ошол бойдон. Муну алган аксакалынан балдары Бишкекте иштейт экен, өзү ошол камап алып эле карап отура бериптир. Суытканы караган адам болгон эмес. Ооба. Минип караган адам болгон эмес. Алды, алды. Бирок мындай сындуу жакшы ат экен, а, жаныбар, а? Али бастырып нары бери кылган видеолорум бар эле, ошоларды жөнөтөм. Ошолорду кошуп коебуз, а? Ооба. Бою канча, жаштарын дагы бир жакшы кылып өзүң. Бою ушу 50 менен 55тин ортосу. 50 менен 55тин ортосу. Жашы 4 асый. Жашы 4 асый. Окей. Жашы 4 асый жаныбар. Жана күнгө чагылышып калат экен да демекчи. Мыяка бастыргын, ошо бияк бетин да тартып коелу. Бери бурсаң. Болду, ушундай токтото бер. Жакшы. 10-15 күн болуп калды окшойт. Ошондон бери минилбей туруп калды. Минилбей туруп Эми калды. минип баштадым эле. Арал, мунун баасы канча болот эми? Бунун баасы деле жөндө. Аттан ошо акча саап аттардын баары жөн саттым. Төрт ат жеп атат экен. Төрт атка жем менен чөп түт келтириш кыйын болуп атат. Сат сат жок кылайын дедим. Ооба. Бунун баасы деле 220 000. 220 000 сом. Аз маз кеми бар мунуку дагы. Ооба, бес. Окей. 220 000 сом. Жылкы. Өтө курч. Мингенде өзгөрөт деген ат, а? Мингенде Бирок өзгөрөт. Кашкабагы аттын көкүрөк баштары жакшы экен. Оозун ачып алып жүрөт өзү дагы. Жакшы, базарың берсин. Маалымат толук эле болду окшойт менимче, а?